Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Папан айылдык аймагында турабыз. Папандан жекшенден бир чым кара красавчик, бир келишкен өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле өрт өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта өспүрүмдүн маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Жекшен, ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Мына жамгырда, ылайда мындай алысыраак деле турайлы, кийимдерге ылай чачырабасын. Бир красавчик бышты чыгат экен, а? Буюрса, бышты дедиң, э? Эми бул быштынын маалыматын берүүдөн мурда Жашы жазга. Токтот, буну токтоттур. Максимус деп бир 10 күн болду. Ака, Максимусту чыгарып саттым. Максимусту өзүм алып барып өткөзүп келдим. Каяка өтүп кетти? Өзбекстанга кетти. Өзбекстанга кетти. Коконго кетти. Бул дагы бышты эле, Коконго кетти. Эми бул кара кашканын маалыматын береличи, жаныбар көз тийбесин. Бир жерде Бапесте багып отурган чалдыкы, бир чогуу кишинин чалдыкы. Чалды эмес, 70ке чыгайын деп калган, 65тен. Бекиткен саяпкерлердики мындай. Саяпкерлердики. Насип экен, ака, бир жылдан бери аркасынан жүрдүм эле, алдым. Сага өттү мына, буюрса. Алып келип Бычым. Бул минилбей турган нерсе, ака. Багууда. Бычым сынды бериптир. Өтө сонун, ака. Ошондо азыр мына жазга бышты чыкты. Жазга жок, жазга мына азы көрттү. Жазга 4 жаш болот. Мына быштыдан кыргыз эсепте жаңасы болот, ака. Мына кар кетсе, мына көрүнүп турган кар кетсе, азыбыз. Кудай кааласа. 4 жаш жаңасы. Ооба. Мына буяк. Боюна келсек, ака, бою 1.65тин үстү. 1.65ке өлчөп ала берсин. 65ке өлчөп алат. 65 плюс өзү негизи. Кличкасычы, кличкасы? Кличкасы ошо чал койгон эле кличканы мен Борис деп койгон экен. Өзүнүн Борис деп койгон. Борис экен. Казыктары, туяктары таза. Таптаза, ака, баардыгы. Артыңкы эки туягы ак экен, мына көкүрөк, кабактарынын кашкалары да үзүк кашка экен, а? Үзүк кашка. Бористи бир бастырчы, лаланды көздөй. Бир чаткаяктарын көрөлү, мына тургандар. Байкаңыздар, мынакей жакса байланышасыздар. Бою 1.65, сыныны мына жылоолорун көрүңүздөр. Жылоолору бир чоң аттайга чабылып жүргөн. Ооба, ака, өзүм тарбиялап атам, өзүм. Ооба, өзү ончо билишпей тура барчы. Жаңы тарбиябы? Үстүлөр толобу, Жекшен? Үстүлөр өтө толо, ака. Толо, а? Өтө толо. Мына көрүңүздөр, туугандар. Бир сүрөт экен жаныбар, а? Бүгүнкү Нооруз майрамга карата бир жакшы чыгарылыш тартуулайын десин да. Күн жаап атат эми. Жаанга карабастан. Байланыштуу. Буга така кагылганбы? Такасы жаңы, өзүм такалаттым, ака. Такалары жаңы. Ооба, ага эскирип калган экен такасы. Бул эми дагы буюрса доставкалар болот, 65 өлчөп алат. Өздөрү өлчөп алат ошо. Мындай секейин бастырчу, үстүлөрү толо, а? Үстүлөрү толо. Ушундай алып тур, мына арка алдын тартайлы. Көрүң, аркасын да тартып коюң. 65ке өлчөп алат дедің. Ооба, 65ке өлчөп. Мына моюндар дагы жоон моюн бир. Эми породасы кандай экен, Жекшен, бул? Ака, бунун породасы точно билбейм, ошо чал өзү бактым деп булунда келген окшойт, по-моему, бир жактанчы. Жаныбар мындай караганда Европа болсо эм Европадан кем эмес жылкы экен, а? Европадан кем эмес, ака. Жакшы. Көз тийбесин жаныбар, машаллах. Эми жамгыр жаап атат, Жекшен, тартсак кечке эм тарта беребиз экөөбүз. Ооз ачар дагы жакындап атат. Баасын айтчы, Бористин канча коесуң? Ака, баасын мени көп өзү комментарий жазып кымбат коет, бирок жакшы нерсе чыгарсам кымбат коем, ака. Малдын жакшысы пул деген. Жакшысы пул өзү. Түшүнгөнгө арзан. Ооба, түшүнбөгөнгө Түшүнгөнгө кымбат. Кымбат дей берет, 200 000 десең дагы кымбат дейт. Ака, жакыны 8000 доллар. 8000 доллар. Жакыны. Анан али чыгып алып мындай бир сүйлөп коеюн бир мүнөт. Болушу канча дейт. Бул жылкынын болушун айтыш кыйын, ака, бул. Айтпаган ценага кетип калат, ойлобогон ценаларга. Көтөрүлүп кетет, түшүп кетет деген, э? Түшүп кетет, ака, бул жылкыныкын айтыш кыйын. Бирок жакыны, өтө жакыны. Өтө жакыны. Өтө жакыны 8000 доллар, ака. Доставкалар болот буюрса. Ушундай турчу, мына ылай басса эм аркасын бир үстүлөрүн тартайынчы. Эми, Жекшен, номерлерди айтып өт. 773 менен. +996 773 менен 02 02 17. 02 02 17 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бористи колдон чыгарбаңыздар.